Аялды ар дайым макташ керек. Коомго чыгып алып, өзүңдүн досторуңа, эркектерге эмес, намахрамдарга эмес, өзүнүн чөйрөсүндө «Балдарымдын апасы, балдарымдын апасы өзгөчөсүн» деп, өзүнүн, мисалы, кайненең, кайнатаң бар, өтө сонун кыз төрөгөнсүз, бул кыз мени бактылуу кылды, бул дүйнөдө таппаганымды ушул чогуу кызыңыз менен таптым, кызыңыз өтө берекелүү, кызыңыздын колу гүл деп ата энесиге мактап, кызын макташ керек. Эми атасы ар дайым мактап чоңойткон, атасынын ар дайым секелек кызы болгон. Сиз бул жерде келип копол мамиле кылсаңыз, албетте, кыздын шагы сынып калат. Жок, кызга өтө мактоо бериш керек, өзүнүн чөйрөсүндө балдарына макташ керек, апаң ушундай самый өтө жакшы кыз деп. Мен тандаган тандоодо, баардык тандоодо адашканмын, бизнесте, саясатта, баардыгында адаштым, бирок ушул жар тандоодо адашпадым, апаңар эң жакшы деп кайнатасына, кайненеңе, башкага, балдарга макташ керек. Мактасаң, өтө сүйүнөт, мактоого өтө жакшы келет аял киши.